Кыргыздын улуу акыны Токтогул Сатылганов өз убагында баа берген экен: ушул Эшмамбеттин алдына чыккан ырчы жок, бул Эшмамбет ырчылардын тулгарасы деп айтчу экен. Ошол атабыз, Эшмамбет атабыз токон менен бир баскан, токон менен ырдашкан, токон менен сырдашкан. Кийин карып калган чагында, 60тан ашып 70ке барып калган чагында, карылык деп бир чети кейип, бир чети эскирип ырдаганын силерге аткарып берейин. Канаттуу куштун күлүгү карчыгаң учат зымырап, калдайып турган чекеге карылык кебин шыбырлап, картайып кетип баратам, каранды денем чымырап, айла жок кайран жаштыктан, балдар, адашып калдым тыбырап. Тоо булбулу мен элем, Токтогул менен тең элем. Айтыш десе чамыны быкпаган шер элем, калдайып беткең уюган, карылык эмиңе буйруган, жайлоонун гүлүң өчкөндөй, жаштыгым не бак той суюлган. Кейиген менен миң жолу келбейт го кайран жашарып, каптады сакал камыштай, калбайт го эрдим тазарып, кадимкидей баса албайм, балдар, кайкалап кийип жасанып. Көзүңдү майсыз майлаган, көңүлгө кирип то чайнаган, алдына салып айдаган, ачуусу келсе жайлаган, акылсыз экен карылык, аркансыз жипсиз то байлаган. Бир кезинде мен дагы күкүк элем сайраган, топур кылып карылык тозокту тарттым кайрадан. Жалындың угут эми жок, жаш кезимден жайнаган, карыштап ченеп жолумдуң, бүгүн кадамдап басып айланып. Балдагы жок, таяк жок, басып келет карылык, акысы жок алуучу шашып бир келет той карылык. Ак карашуу белесин ашып бир келет той карылык. Тоготпой кууп кызыкка тойгону келди карылык, жодуратып эл журттан жойгону келди карылык. Союл менен белге чаап, карачы сойгону келди карылык. Тарап чыккан талдардын тамырындан ой карылык, катын журуп аш кылган камырындан ой карылык, аңдый баскан мергендин адырында карылык, атып неге салбаган азыр бир турам той таарынып, келип калса жаштыгым ойнор элем азодой, ошоң оюм бир салып чамынып. Тоо жаңырткан мылтыктын огунан күчтүү карылык, таш көмүрдүн кыпкызыл чогунан күчтүү карылык, жашынсаң да дайрага таап алат карылык, коён кылып белиңди чаап алат той карылык. Эми менин бүгүн даң энчиме калды кабылып, бир кезде күлүк элем талбаган, күндөн аш тойго чабылып, иңирдеп кетип баратам эми кичигимдин ой жамынып, артымда сөздөр калса экен, балдар, алтындай кебин табылып.